Салам, группа, кандайсыздар? Сиздерге магнийдин биздин организмдеги ролун айтып берейин. Менде моундай магнийлер бар, жидкий. Мен сиздерге постоянно айтып атам, жидкий магний, жидкий магний деп. Жидкий магний деген бул организмге кирет дагы, сразу мына жердеги нервный окончаниялар менен канга сиңет да. Раздражительность, усталость, нервозность, судорог, буттарда тарамыштар түйүлүп калган. Магний биздин организмде аябай важный элемент. Бул элемент биздин клеткаларга баардык кислороддорду жеткирип берүүчү. Бул каждый день вымываться этип организмден чыгып турат, сийдик менен каждый день вымываться этип чыгып турат да. Баардык биз жеген витаминдерди, ферменттерди ушул клеткаларга ташып, тойдуруп турат. Ошон үчүн бул сөзсүз биздин организмге керек болгондо дагы, таблетированныйдан көрө жидкий жакшы, сразу усваиваться эткен нерсе жакшы да. Бунун жетишпестигинен кислородное голодание мозга болот, баягы память кетүү, анан гипоксия, клеткалар ач калат, мындайча айтканда, гибель клетки, баардык клеткалар өлөт да. Гормондорду дагы иретке келтирүүчү, ишемический болезнь, инсульт чакыруучу, мисалы, мышцалардын слабый болуп, мынтип мышцалар шалбырап калышы, сөөктөрдүн остеопороз, остеохондроз оорулардын баардыгынын чыгышы дагы ушул кальцийдин жетишпестигинен да. Ошон үчүн кальций биздин организмге күндө керек. Мендеги могу кальцийди, мисалы, бир күндө могу өзүнүн могу крышкасынан эле бирөөдү алып туруп эле же 100 грамм сууга аралаштырам, же болбосо ушуну өзүн эле мынтип туруп ичип коем да. Мынакей, менде түгөндү. Мен түгөнгүчө сразу эле экинчи эмени ача берем да, потому что бул бизге күндө керек. Баасы 1500 сом. Бул ошол бир колпачогу менен 1,5 айга жетет да. Эмнеси менен могу суюк магний выигрывает? Потому что полностью, стопроцентно организмге сиңет. Ошон үчүн заказ берем десеңиздер, 0559 78 00 01 менин WhatsApp номерим. Заказ берип алыңыздар. Чем аптекадагы ашказанга түшүп, анан кислота менен переваривание болуп, кислота менен жарымы жок болуп, анан прямой кишкага барып, ЖКТдан өтүп, прямой кишкага барып, прямой кишкада канча каловые камни, ал жакта бүт эме жабык, слизистыйга барып, ал сиңеби, сиңбейби, жөн эле акчаңарды текке кетирбестен, ооз көңдөйүнө түшкөндө могу жердеги нервный окончанияларга сразу сиңиш үчүн ушундан алгыла демекчимин. Здоровый болом, раздражительный болбойм, памятим иштеш керек. Карыганда дагы деменция болуп, память жоготуп, Альцгеймер болбой жакшы жашайм десеңиз, анда ушул кальцийден алып ичиңиздер. Ар бириңиздерге сунуштайт элем. Күндө чыгып кетет биздин организмден, бул аябай дефицит биздин организмде.